Жогорку кеңештин депутаты Алмазбек Акматов 57 жашында каза болду. Кабарды парламенттин маалымат кызматы ырастады. Анда Акматовдун узак убакыттан бери илдет менен күрөшүп келгени айтылат. Ал 2015 жылы Бир Бол партиясынын тизмеси менен депутат болуп шайланган. Алмазбек Акматов 1964 жылы 18 октябрда Нарын облусунун Актала районундагы Дөрбөлжүн айылында төрөлгөн. Депутатка чейин СССРдин коргоо министрлигинде аскердик саясий кызматтарда, президенттин иш башкармалыгында эсеп палатасында иштеген. Кыргызстанда коронавирустан жалпы 1465 бейтап көз жумса, анын 1004-ү коронавирус чакырган пневмониядан каза тапкан. Бул тууралуу республикалык штабтан маалымдады. Эске салсак, дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму ооруларды классификациялоодо 2 кодду киргизген. Тагырагы U071 коду лаборатория тарабынан тастыкталган оору, башкача айтканда коронавирус, ал эми U072 клиникалык жана эпидемиологиялык жактан аныкталган пневмония болуп эсептелет. Ошондо Кыргызстанда көз жумган жалпы 1465 бейтаптын ичинен 460 коронавирустан, ал эми 1004-ү пневмониядан ажал тапкан. Бир сутка ичинде Кыргызстанда коронавирус 22 кишиден табылып, 31 бейтап айыгып чыкты. Бул тууралуу республикалык штабтан кабарлады. Жаңы жуктургандар Бишкек шаарында 9, Чүй облусунда 4, Талас облусунда 1, Нарын облусунда 2, Ысык Көл облусунда 4, Жалал Абад облусунда 2 учур катталды. Ушуну менен өлкөдө коронавирус жуктургандардын жалпы саны 86251ге жетти. Коронавирус аныкталгандардын басымдуу бөлүгү тагыраагы 83210 бейтап дартты жеңген. Тилекке каршы өткөн суткада оору Бишкекте 2 адамдын өмүрүн алган. Аларды кошкондо пандемия башталгандан тарта коронавирустан 1466 адам акка моюн сунду. 1 мартка карата ооруканаларда 353 бейтап дарыланып жатат. Анын ичинен 93 бейтаптын абалы оор болсо, 16 кишиники өтө оор деп бааланууда. Бир сутка ичинде медиктер арасында коронавирус жуктургандар катталган жок. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин маалыматына ылайык 10 тонна күйүүчү майды Тажикстанга алып өтүп бара жаткан жеринен кыргызстандык жаран кармалды. Күйүүчү майдын тиешелүү документтери болгон эмес. Автосистерна Лейлек районунун Агарык айылынан Тажикстанга кирип бараткан жеринен кармалган. Маалыматка ылайык, күйүүчү май ташыган жаран чекарадан мыйзамсыз өтүү фактысы боюнча сотко чейинки ачылган иштин алкагында колго түштү. Кыргызстандан Тажикстанга экспортолгон күйүүчү майдын көлөмү тууралуу так маалымат жок. Эксперттер кыргыз-тажик чекарасынан күйүүчү май негизинен аткезчилик жол менен алып өтүлөрүн айтып келишет. Кыргызстандын мамлекеттик карызын тейлөөгө 2021-2023 жылдары 123 миллиард 142,14 миллион сом жумшоо пландалып жатат. Бул тууралуу өлкөнүн учурдагы жана 2022-2023 жылдарга карата болжолду бектелген бюджетинде айтылат. Өткөн жылдын аягында мамлекеттик карыздын көлөмү 4,19 миллиард доллардан ашкан. Анын 4,12 миллиарды тышкы карыз. 2020 жылы мамлекет бересесин төлөө үчүн 31 миллиард сом жумшаган. Мамлекеттик карызды тейлөө үчүн 2021 жылы 37 миллиард 266 миллион сом, 2022 жылы 38 миллиард 866,18 миллион сом, 2023 жылы 47 миллиард 12,16 миллион сом жумшоо пландалып жатат деп айтылат документте. Бишкек шаардык кеңешиндеги 45 орунга ат салышуу ниетин 28 февралга карата 30 партия билдирди. Бул тууралуу шаардык аймактык шайлоо комиссиясынын төрагасы Кайрат Маматов маалымдады. Шайлоого саясий партиялар катышып, утуп чыккандары 4 жыл иштейт. Азыркы чакырылыш 2016 жылдын 11 декабрында шайланып келген. Анда шайлоого 14 партия катышкан. 2012 жылкы шайлоодо 45 орунга 23 партия ат салышкан. Кыргызстанда кум шекерге болгон баа былтыркыга салыштырмалуу дээрлик 19 сомго кымбаттады. Бул тууралуу улуттук статистика комитети билдирди. Статкомдун өлкөнүн 18 калктуу конушуна жүргүзгөн мониторингдин жыйынтыгында 25 февралга карата кум шекердин баасы орточо эсеп менен 59 сом 93 тыйынды түзгөн. Бул өткөн жылдын ушул күнүнө салыштырмалуу 18 сом 87 тыйынга же 46% өскөнүн көрсөтөт. Ошол эле учурда кум шекердин чекене баалары орточо республикалык көрсөткүчтөн жогору болуп, 1 килограммы жалал
Жалал-Абад шаарында 64 сом 33 тыйын, Ошто 64 сом 27 тыйын, жана Исфанада 63 сом 65 тыйындан сатылууда. Ал эми Ноокат шаарында 50 жана Өзгөндө 46 сом 82 тыйындан сатылып, орточо көрсөткүчтөн төмөн болгон. Кумшекердин бааларынын эң жогорку өсүшү үстүздөгү жылдын январь айына салыштырмалуу Жалал-Абад шаарында 14%, Каравалтада 12,7%, Токтогулда 12,1%. Өскөн. Ош шаарынын Борбордук аянтында бажы кызматынын жетекчисинин мурдагы орун басары Райымбек Матраимовдун тарапташтары митинг уюштурушту. Аянтка миңдей киши чогулган. Алар колдоруна мурдагы атка минерди колдогон ар кандай жазуулары бар плакаттарды көтөрүп алышкан. Митингге чыккандардын арасында Жогорку кеңештин депутаттары Таавалды Тиллаев, Мирлан Бакировтордун бар экени маалым болду. Чогулгандар саат 14:00 кийин тарай баштаган. Эске салсак, бажы кызматынын жетекчисинин мурдагы орун басары Райымбек Матраимов кайра кармалган. 1-май райондук соту тарабынан анын баш коргоо чарасы каралып, 2 айга чейин абакта кармоо чечими чыккан. Андан кийин абакта анын кан басымы көтөрүлүп жатканы айтылган. Буга чейин Бишкекте дагы мурдагы атка минерди колдогон митинг өткөн. Президент Садыр Жапаров Россиянын лидери Владимир Путинден белеке кылыч алды. Эске салсак, Жапаров 24-25 февральда Москвага иш сапары менен барган. Ошол эле күнү Россия Федерациясынын лидери менен жолуккан. Кийинчерээк ал ЖМКларга берген маегинде Путинге кыргыз усталары жасаган кылыч тартуулаганын айткан. Барынан кызыгы Владимир Владимирович дагы Садыр Нургожоевичке баалуу металдар менен кооздолгон кылыч белек кылган. Президенттик протокол кызматы белектерди дайыма кылдаттык менен ойлонуп, аны ар бир персона үчүн тандап эртеэле камдашат. Эки өлкө президенттеринин бири-бирине курал бериши чоң жана тарыхый мааниге ээ деген ишенимдүү булактар. Президенттин маалымат катчысы Галина Байтерек аталган билдирүүнү тастыктады. Президент Садыр Жапаров 2-3 мартта Казакстанга расмий сапары менен барат. Бул маалыматты мамлекет башчынын басма сөз кызматы ырастады. Ага ылайык, бул Садыр Жапаровдун президент катары чет мамлекетке алгачкы расмий сапары. Президент Сапаров чет өлкөгө алгач иш сапарын Орусиядан баштаган. Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев 1 февральда Жапаровду президент болуп шайланышы менен куттуктап, эки тараптуу кызматташтыкты жаңы деңгээлге чыгарыш үчүн биргелешип, жигердүү иштешүүгө даяр экенин билдирген. Казакстан менен Кыргызстан КМШ Кошко ЯЕП сыяктуу бир катар уюмдарга мүчө. Акыркы 4-5 жылдан берки эки өлкөнүн чек арасындагы шарттар ишкерлерге жана жүргүнчүлөргө ыңгайсыздык жараткан учурлар көп катталган. Казакстан муну Кыргызстандын аткезчилик жолу менен кирген товарлардын агымына бөгөт коюу аракети менен түшүндүргөн. Балбайлык окуучу Бекболот Турдушев президент Садыр Жапаров менен жолукту. Ал Instagram баракчасына өлкө башчысы менен жолуккан учурда тартылган сүрөттөрүн жарыялаган. Президенттин маалымат катчысы Галина Байтерек президент окуучу бала менен жолугууга убада бергенин белгилеп кетти. Бекболот Турдушев мектебинин эскелиги жеткенин айтып, эки кабат мектеп салып бериңиз деп өлкө башчысына кайрылгандан кийин интернет жылдызына айланган. Ошондон кийин Бекболоттун Жапаров менен жолуга турганы тууралуу маалымат тараган. Президенттин маалымат кызматы Жапаров Россияга бол сапарын алдында окуучу бала менен жолугу каралган эмес дешкен. Көп өтпөй Жапаров видео байланыш аркылуу Бекболот Турдушев менен сүйлөшкөнүн өлкө башчынын маалымат кызматы кабарлаган. Экономика жана финансы министрлигине маданият кызматкерлеринин эмгек акысын көтөрүү маселесинин жолдорун тез арада табууга тапшырма берилет. Бул тууралуу өлкө башчысы Садыр Жапаров 27 февральда көрүнүктүү мамлекеттик жана коомдук ишмер Гүлайпа Кондучалованын 100 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чарада сүйлөп жатып айтты. Мамлекет башчысы маданият мамлекеттин улуттун идеологиясы жана түпкү өзөгү экенин белгилеген. Жапаров өлкөнүн экономикалык абалы оор экендигине карабай, театр, оюн зоок мекемелерин оңдоп түзөө иш улантыларына ишендирди. Ошондой эле маданият кызматкерлери материалдык жактан муктаж болсо, бул тармак өнүгү албай турганын айткан. Кыргызстанда Манас театрын ачуу пландалып жатат. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров көрүнүктүү мамлекеттик жана коомдук ишмер Гүлайпа Кондучалованын 100 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чарада айтты. Мамлекет башчы алдыда Манас эпосун даңазалоо боюнча атайын программа иштеп чыгуу жана каржы булагын табуу милдети турганын белгиледи. Манас театрын ачуу боюнча алгачкы кадамдар жасалууда. Анын жардамы менен мамлекет манасчыларга кам көрүп, аларды бириктирип, ушул өнөрдү жайылтат, деди Жапаров. Ал ошондой эле Манас эпосу темасы ар бир театрдын репертуарында болушу керектигин белгиледи.
27 февральда Абдулла Смалдыбаев атындагы Кыргыз улуттук академиялык опера жана балет театрында көрүнүктүү мамлекеттик жана коомдук ишмер Гүлүйпа Кондучалованын 100 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чара өттү. Иш-чаранын алдында Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров Гүлүйпа Кондучалованын өмүр жолуна арналган сүрөт көргөзмөсүн көрүп чыкты. Мамлекет башчысы ошондой эле көркөм сүрөт көргөзмөсү, жаңы жарык көргөн китептер жана театрдын оңдоп түзөөдөн өткөрүлгөн Малахит залы менен таанышып чыкты. Иш-чарада Гүлүйпа Кондучалова жана Кыргыз искусство чеверлери аталышындагы даректүү тасма көрсөтүлдү. Андан кийин президент Садыр Жапаров куттуктоо сөзүн сүйлөдү. Дүйнө чемпиону Айсулу Тыныбекова Киев шаарында өтүп жаткан эл аралык турнирдин финалында украиналык атаандашын 9-7 эсеби менен утуп алтын медалдын ээси болду. Бул тууралуу аталган өлкөнүн күрөш федерациясынын расмий сайтында айтылды. Биздин чемпион үчүн өтө мээнеттүү жеңиш болду деп жазылган спорттук баракчада. Кыргызстандык балбан квалификациялык этапта венгриялык Мариана Састинди 8-1, финалда алжирлик Амиел Хамичени 11-0 эсебинде утса, черек финалдагы атаандашы Наталья Кубатынын далысын тегизип, таза жеңишти камсыздаган. Жарым финалда ал өзбекистандык спортчу Раяна Абдурасулованы 10-0 эсебинде техникалык артыкчылык менен жеңип алган. Өзбекистанда 5 студент белгисиз затка ууланып каза болду. Билдирмеге ылайык көз жумган студенттер Ташкент шаарынын Юнусабад районунда менчик турак үйдө жашачу. Алардын 3 башка окуу жайда билим алганы да айтылды. Студенттердин сөөгү 27 февральда саат 20:50 чамасында табылган. Юнусабад районунун прокуратурасы бир нече адамдын өлүмүнө себеп болгон өрт коопсуздук эрежелерин бузуу беренеси боюнча кылмыш ишин козгогон деп жазылат маалыматта. Башкы прокуратура тергөөнү өз көзөмөлүнө алганы маалым болду.